Мына тамыры мамдай болгон карагаттарда. Шумдуу экен. Аябай жакшы карагат. Жети Өгүз районунун Саруу айылында карагаттын көчөттөрүнүн казуу иштери башталган экен. 8, 9, 10. Ана могу жерде мына 4-тү санадык чыгып аткан сөңгөктөрдөн. Ошондо эмдиги жылы ушунда 14 сабак чыгат. 14 сабак аркы жылкыга уже аябай сонун жакшы түшүп берет дагы. Муну канчалык кылдый көмсөң деле боолордон кайра чыга берет да. Батыраак түшүм алып, батыраак кирешеге киребиз десеңер 50 сантиметрден өстүрсөңөр болот. Тергенге, сугарганга, отогонго, тияк биягына кайтарганга 500 миң кетсе да 1 миллион сом таптаза киреше аласыңар. 30-40-50 сантиметр 1 метрге чейин чоюлуп кете берет. Мына ушундай жолото көрбөгүлө. Отургузгандан сөзсүз көлкүтө сугарыш керек да. Момда ичке болуп анан 15-20 сантиметрдей эле болуп, анан могу почкаларда кичинекей болсо, мындайлардын баарын эрте жазда алып алыш керек. Могу күчтүүлөрүнө жол бериш керек да. Мынакей достор, Жети Өгүз районунун Саруу айылында карагаттын көчөттөрүнүн казуу иштери башталган экен. Азыркы учурда байкебиз мынакей бул жакта жуулап аткан экен. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Анас ишиңиз илгери болсун. Рахмат, Алла разы болсун. Жаз ушу күтүүсүздөн эле бат эле келип калды. 2-3-4 күн мурун аябай каар эле. Анан 1-2 күн жок болуп эле келсек аябай кайра кургап калыптыр. Ошол казуу иштери башталды. Казып атабыз, клиенттер келип атат, сатып атабыз. Кудайга шүгүр. Бул карагат былтыр тиккенбиз. Селеченская 2 деген карагат сорту. Тамырын көрөлү эле. Тамыры. Мына тамыры мамдай болгон карагаттарда. Шумдуу экен. Аябай жакшы карагат. 1 жылдык. Кудай буйрса муну тиксеңер, быйыл эле уже түшүм алып, мындай остип каласыңар да. Эмки жылдан баштап анан уже көбүрөөктөн бере баштайт да булчу. Майда тамырлары көп, мунун тамыры аябай күчтүү. Буга эми только ошо суудан берип эле бакса эле бат эле өсүп кетет да булчу. Негизи сепкенде буларга суу эле бериш керек, дароо эле себермей. Бергенден суу эле карагат сууну жакшы көрөт да. Ушундай карагат аябай сууну жакшы көрөт. Чернөктөн эле сепкенбиз, мына 1 жылда эле ушундай өстүрүп алдык да. Эмки жылы мунун бою канчага жетиши мүмкүн? Эмдиги жылы эме Кудай буйрса эме багып жакшы сугарсаңар бул деген момдай болуп кетет. Мат элечи. Дагы бутакчалар чыгат. Түйүнөн бутакчалар чыгат. Мына буга чейин муну деген карагатты көмөрүш керек мындай эле. Коркпой эле көмөрсөңөр, могулардан баарынан эле Буга чейин могу көзөнөкчөсү үйдө калыш кеткен. Жок, андай нерсе жок мындачы. Мында карагатта андай нерсе жок да. Муну канчалык кылдый көмсөң деле боолордон кайра чыга берет да. Бул ошондо Селеченская 2 деген. Селеченская 2 деген сорт да. Карагаттын. Даамы кандай муну? Даамы деген биздин эле карагаттардай болот, бирок деген чоңдугу чоң болот. Анан көбүрөөк байлайт да булчу. Ушундай карагаттар да. Жыты сонун экен, азыр эле сезилип атат. Жыты буркурайт. Биз өзүбүз черноктон сеп коюп эле анан деген эме кылчубуз да. Сугарып баратып, текшерип баратып эле остип жеп кете берчүбүз. Даже ошондо быйыл деле байлап берген да бизгечи. Дагы кандай көчөттөр бар карагаттын? Бизде эми азыр 3 сорту калды. Негизи 4 сорт болчу. Добрыня, Селеченская 2, Церера, Белорусская сладкая деген бар болчу да. Азыр эми Добрыня түгөнүп 3 сорттон эле калды. Уже карагатыбыз деле уже аз эле суммада калды. Карагатты жакшы көргөндөр Алтай сортун жакшы көрүшөт экен да. Даамды депчи. Даамы деген ошол эле Алтайдай эле, эч кандай эмеси жок. Айырмасы жок да. Только эле булар эми кичине көбүрөөк байлайт алдынданчы. Көбүрөөк, анан чоң болот да. Азыр Алтай көчөтү бар? Алтай көчөтү бар. Көрсөк болот тамырын. Жүргүлө көргөзөлүп. Мына бул Селеченская 2. Мынакей бул Алтай деген карагатыбыз да баягы. Өзүбүздүн эстеген карагаттар да. Мына муну менен салыштырып көргүлө. Тамыр жокку мында? Мына. Экөө бирдей эле шартта өстүрүлгөн. Алтай. Ооба, экөө бирдей эле шартта өстүрүлгөн. Мынакей достор караңыздар. Мунуку аябай жакшы карагат. Ошо тамыры күчтүү болсо эле алып кете берет да. Экөөнүн баасы бирдей бирок сатылган. Жок, мунуку арзаныраак, 60 сомдон да. Мунуку деген 120 сомдон койгонбуз да. Бул Селеченская 2 көбүрөөк байлайт Алтайга карагандачы. Ошо мына бутактарын деле карасаңар, бул эмелер, мөмөлөр. Бул эменики Селеченская 2ныкы жакын болот мындайчы. Мунуку деген алыс болот. Жалбырак чыккан жерлерчи. Карагат алма менен абрикосторду отурууга караганда кыйла жеңилирээк. Бул кичинекей
кус бадал түрүндөгү өсүмдүк болгондуктан мунун тамыры жакын жайгашат. Ошондуктан момундай жөөк жасайбыз, арык. Ушул арыктын ичинен анан отургузулат карагат. Узундугу мына неме туурасы 30 сантиметр, турасы 30 сантиметр, тереңдиги 35-40 сантиметрге кетет. Карагаттын тамыры. Бүгүн 28 март. Карагаттар ойгонду. Мына тамырдан уже бүчүрлөр чыга баштады, көрсөңүздөр. Мына бу жакта эң түбүнөн бир чыкты, бул сабак болот. Экинчиси чыкты, бул да сабак болот. Үчүнчүсү чыкты, бул да сабак. Төртүнчүсү чыкты. Мына топурактын астынан уже 4 сабакка даяр бүчүрлөр уже чыга баштады. Бул сорт Селеченская 2. Бул 2005-2010 жылдары чыгарылган сорт, жаңы сорттордун катарына кирет. Суукка чыдамдуу, түшүмдүү. Бул азыркы биздин көлдөгү местный карагаттардан даамы, кычкылы бардыгы менен өкө төп келет. Бирок местный караганда бул кыйла түшүмдүүрөөк келет. Бул эгерде промышленный кылып чоң аянттарга отургуза турган болсоңор, бул карагат өзү кол менен эмес, механикалык жол менен тергенге бул расчеттолгонганда, то есть бул баягы механикалык жол менен силккенде өзү баягы аянтчага түшүп калат, аны менен барып анан ящиктерге түшө берет да, конвейер менен түшөт, конвейерге түшүп туруп. Ошон үчүн биз ушуну элге сунуштайт элек. Кимде ким 1 гектардан өйдө 2 гектар, 3 гектар, 4 гектар, 5 гектар, 10 гектар отургузам десе, мына ушул Селеченский сорт, андан кийин белорусская сладкая, Церера, Клусоновская деген сорттор бар бизде. Ушул сортторду отургузсаңар, бул механикалык жол менен тергенге ыңгайлуу, ошого дал келген сорттор да. Андан сырткары колго гана териле турган сорттор бар. Бул ядреная, анан Добрыня деген сорттор. Добрынянын мөмөсү чоң, бирок кажурасы жукараак болгон үчүн көп жанчылып калат, ошон үчүн аны колго терет. А бул болсо кажурасы дагы жанагы силкип тергенге, конвейерге түшкөндө, анан кайра ящикке түшкөндө жанчылбайт. Жакшы өзүн сактап калат мөмөсү. Теперь мына бул быйылкы сорт өзү мына бул эки катар менен келип атпайбы? Бул плодовый почкалар, мына узунураак келген. Бул бутак чыгат, узунураак, могу кыскадан плодовый почка бул мындан түшүм берет. Бул уже быйыл эле түшүм берет. Бирок эгерде силер карасаңар, мына түбүндө мына могул түптөн өйдөрөк көтөргөндө сразу эле 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Анан могу жерде мына 4'tү санадык чыгып аткан сөңгөктөрдөн. Ошондо эмдиги жылы ушунда 14 сабак чыгат. 14 сабак аркы жылкыга уже аябай сонун жакшы түшүм берет дагы. Ушул 3-чү жылы 50 граммдан 100 граммга чейин түшүм бергенге шарт түшүп берет. Эгерде силер муну ушул жерден кыскартып кыйып койсоңор, ушул жерден кыскартып, анда могулардын баары кус болуп чыгат дагы, эмдиги жылга кус болуп, эмдиги жылга жакшы түшүм бергенге шарт түзүп берет. А эгер жок, ушул эле боюнча калтырабыз десеңер, калтырсаңар да болот, бирок могулардын бойлору кичирээк болуп калат, түшүмгө кийинки жылда эле кирип калат. Ошон үчүн биз сунуштайт элек, эгерде көп аянттарга отургузуп аткандар болсо, сразу эле кесип, кыскартып, кесип түбүнөн 5 см, 10 см өйдөрөк кесип койгула, андан кийин анан кус чыгып кетет. Жакшы кус аярланат. Теперь мына карагат көрдүңөр, тамыры абдан жакшы. Муну эгерде узун сол менен тиккенде, арасын 70 см, 50 см, 80 см, мына да көрдүңөр, мына уже башталды. Бул жерде агарып турат, мына бул агарып. То есть мына бул тамырдын өзүнөн 3 сабак кетти.
мына боул өкө ортосу 50 сантиметр. Батыраак түшүм алып, батыраак кирешеге киребиз десеңер 50 сантиметрден өстүрсөңөр болот. Жок, биз шашпай түшүмгө просто кийин чоңураак кус болсун десе, анда мына 1 метрден кылтырып туруп тийип кете берсеңер болот да. Андан сырткары мына азыр мен бирди көргөзөйүн. Көмүп. Могул биякта кара топурактуу жер. Буга эгерде топурак азыгы аз болсо, бедный болсо, то есть гумусу азыраак болсо, органикалык удобрение эски кыктан бериш керек. Бизде азыр ошону да мен көргөзө кетейин. Биздики абдан чириген, абдан жакшы кык болгондуктан кичинерээктен себебиз, почти гумус мына арасында карасаңар сөл жандар деле жүрөт. Мына кичинерээк сөрүп кетебиз. Üstüne biraz toprak salabыз, кыктын üstüne аралаштырып деле кажети жок. Мына кык салдыкпы, эми отургузабыз. Отургузганда дагы бир факт бар. Түштүк жакка каратып, кыйгачынан отургузсаңар болот. Мына жерге жакыныраак, боул тамыры жерге жакыныраак болсо, могулардын баары чыгат дагы батыраак кус болуп кетет, сабактары көбөйүп кетет. Ошол үчүн кыйгачыраак, тик вертикальный эмес, мына момундай тик вертикальный эмес, а именно кыйгачыраак отургузган жакшы болот. Тамырдын баары жерге кирди, неме акырын көмүп коебуз. Бул даяр. Муну дагы тебелеп коебуз акырын бут менен. Себеби аба болбош керек. Андан экинчисин, эми могу жерден карасаңыз, баардык карагатта мына мында түбүнөн уже мына сабак кус болгонго үчөө даяр. Анан бу жакта мына астынан дагы могу плот жанчылып калды, мына чыкпай калды, мына ар жагына чыгат, анан могу бер жагына чыгат. Көрдүңөрбү? Мына эми расстояниясын карасаңыз, могу жер примерно 50 сантиметр, 60 сантиметр. Эгерде батыраак түшүм отургузабыз десеңер, көбүрөөк отургузасыңар, каражатыңар болсо. Жок, каражатыбыз азыраак болсо, анда мына могу жерге коесуңар. Где-то 1 метр расстояние. Муну дагы горизонтально отургуздук. Шуну унутпасаңар. Муну дагы тебелеп коебуз. Бул дагы көп. Мына 1-2, 3, 4, 5, 6, 7 сабак бар. 7 сабак. Андан сырткары могу түбүндө бул аябай эмдиги жылга аябай жакшы түшүм алыш үчүн кесип эле койгула. Мына мен эме кылганым кесип койгонуңар оң да. Мына расстояниясын көрдүңөр өзүңөр. Муну дагы кыйшык отургузабыз. Тик эмес, кыйшык. Берки менен дагы толтуруп чыгабыз. Эң үстүнкү топурак салгандан кийин тебелебейбиз. Жөн гана эми сууну сугарып коебуз. Салып туруп. Жанагы жердин астында калбадыбы, жанакы чыга турган бүчүрлөрчү. Жашыл болуп агарып чычып келе аткан бүчүрлөр. Ошолордун баарынан чыгат. Эми дагы бир но, эмне үчүн биз 5 сантиметр, 7-8 сантиметр жердин деңгээлинен ылдый кылдык. Бул сугатка. Өйдө жактан ылдый сугала, сууну кой берип койсоңор акырын кете берет, сууну ичет. Ошол себептен суу жайылып кетпесин деген мааниде. Ушундай кылып отургузуп, ушундай кылып өстүрсөңөр 1 гектардан 10 тонна жөн эле аласыңар. 10 тонна түшүм. 10 тонна түшүм 150ден азыр былтыр мына 200ге чейин чыкты карагат. Мен 150 дейин, 150 дегенде 150 сомдон болгондо 10 тонна 1,5 миллион сом. Мейли тергенге, сугарганга, отогонго, тияк биягына кайтарганга 500 миң кетсе да миллион сом таптаза киреше аласыңар. Карагаттын Кулпунайга караганда, Малинага караганда
бир өзгөчөлүгү эгерде жумушчу күчү аз болсо карагат тиккиле. Потому что кулпунайды тиксеңер же болбосо малинаны тиксеңер эрте жаздан кеч күзгө чейин ошол жанынан чыкпай карап, отоп, ушундай уход кылып турушуңар керек. Карагатты мына эрте жазда бир отоп удобрениясын берип, андан терип алдыңар. Терип алгандан кийин болду, бүттү. Бул бир сугарып, эки сугарып койсоңор болду, ошо менен бошсуңар да, колуңар бош. Ал эми кулпунайды болсо тетиги ноябрга чейин караш керек. Улам жана усиктерин кесип ташташ керек. Ооруган жалбырактарын кесип салып туруш керек. Аябай тыкыр караш керек. Антпесе жакшы түшүм ала албайсыңар. Ошон үчүн ал мисал кулпунайдыкы 2 эсе карагаттан көбүрөөк киреше берет, бирок ошончо күчтүү талап кылат да. Бул мисалы аз жумушчу күчү аз, азыраак ошол огороддо азыраак алып бурушам деген адамдарга ушу карагат абдан пайдалуу. Андан сырткары муну кандай өстүрүш керек? Эрте жазда формировка, эрте жазда муну обрезкасы болот. Эгерде ооруп калган, сынган бутак болсо, аны алып анан кийин могу жанакы 5-6 чыгып атпайбы жана сабактар. Алардын кичинекей болуп калса, өсүшүчү ичке болуп начар болсо, аларды мына мисалы мына бутак, бул ичке, бул андан деле мындан деле жакшы пайда жок да. Эгерде мынаулардын бирөөлөрү же экөөсү мына быйыл чыгып атпайбы? Ушулардын кээ бирлери момундай ичке болуп, анан бир 15-20 сантиметрдей эле болуп, анан могу почкаларда кичинекей болсо, мындайлардын баарын эрте жазда алып салыш керек. Могу күчтүүлөрүнө жол бериш керек да. Андан кийин мунун ордуна анан кайра дагы жаңы мындай кичкенин ордуна дагы жакшы чоң-чоңдор чыгат. Ошентип эрте жазда бир уборка, уход кылыш керек, бир удобрение бериш керек. Карагатты малында терген малда дагы аккуратный териш керек. Болду. Негизгиси топурак кычкылыраак болуш керек. Бул мисалы pH 5-6, 5-5, 6-5ке чейин тегерегинде топурак кычкылыраак болсо, карагат аябай жакшы өсөт. Бирок биздин шарт кичине шордуураак топурак болуп, шакар болуп, мисалы pH 8 болуп атпайбы? Бул ошого деле өсүп, ошого деле чыдап өсүп берип атат. Ошон үчүн карагат аябай өтө кароону өтө талап кылбайт. Эң негизги талап мына прей деп коет, кыйгак, кыргызча аты кыйгак. Мына момундай отоочу өспөш керек да, ушул муунтуп коет кыйгак. Мен азыр мунун тамырын казып көргөзөйүн. Мына момундай ичке узун тамырлары болот кыйгактын. Мына ушулар муунтуп коет. Булар тигил эме майда тамырлар тигинин тамырына кирип барып туруп, ошол карагаттын да согун соруп коет. Ушундай кыйгак злостный сорняк деп коет, отоочөп, өтө коркунучтуу карагат үчүн. Ушуну жолото көрбөгүлө. Бул аябай опасный, көрдүңөрбү? Кетет тамыры бир 30-40-50 сантиметр, 1 метрге чейин чоюлуп кете берет. Мына ушундай жолото көрбөгүлө. Ушул жок болсо эле болду. Мына отургузгандан сөзсүз көлкүтө сугарыш керек да. Ошондо жанагы жерде калган тамырдын тегерегиндеги боштуктун баары чөгүп, абасы жок калат. Гарантируется, ошо жакшы приживание болот. Мына ушундай көлкүп сугарыш керек.